Милициясы, Коралдуу Күчтөрдүн башкы колбасчысы, Улуттук гвардиянын курамы аймактык иш чарага Гвардия колбасчысы гвардия полковниги Эргешев. Саламатсыңарбы, жоокерлер? Саламат болуңуз, жолдош башкы колбасчы! Саламатсыздарбы, урматтуу Жалал Абад дубанындагы мекендештер жана кымбаттуу калаа тургундары! Сиздер менен жалпы республика боюнча жакшы саамалыкка айланып бараткан мамлекеттик туубузду көтөрүү жөрөлгөсүндө кайрадан жолугушуп жатканыма терең кубанычтамын. Өлкө боюнча калкынын саны жагынан үчүнчү орунда турган, убагында жаштардын жашыл шаары аталган Жалал Абад шаарынын 146 жылдык майрамы менен баарыңыздарды чын дилимден куттуктаймын. Бүгүн сиздер менен бирге Жалал Абад шаарынын көркүнө көрк кошкон айтылуу Аюп тоосунун боорунда бийиктиги 50 метрди түзгөн мамлекеттик туубузду бийик көкөлөтүп жатабыз. Ылайым байрагыбыз бийик желбиреген сайын мамлекетибиз дагы жаңы бийиктиктерге, жакшы жагына карай өзгөрүүлөргө жете берсин. Мамлекетибиздин эгемендигинин эң башкы белгиси болгон байрагыбызды бийик желбиретүү, аны көздүн карегиндей сактоо, аяр мамиле жасоо мекендештерибиздин, айрыкча өсүп келе жаткан муундун мекенчилдик духун күчөтүү болуп саналат. Бул байыртадан келе жаткан ата бабалардын эркиндикти, эгемендикти даңктап даңазалоо, эл жерин коргойм деген уул кыздардын дем күчүн, атуулдук сезимин арттырууга багытталган жөрөлгөлүү салты. Дүйнөдө теңдешсиз Манас дастаныбызда дагы желеги туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй, асаба туудан бөлүнбөй, ааламдын жүзү көрүнбөй деген саптар ар бир кыргыз уулунун денесин дүркүрөтүп, демине дем кошуп чыйралтып турат. Чынында чамгарагынан алтын түстүү күн нуру чачыраган кызыл туубуз кыргыз журтчулугубуздун, байыркы ата бабаларыбыздын басып өткөн бай тарыхын, уюткулуу көчмөн элдин философиясын чагылдырып турат. Кызыл тууларды кылкылдата көтөрүп, каруусун казык, канын азык кылып жүрүп, канчалаган кас душмандарды жеңип, урпактардын келечегине кам көрүп, керемет Кыргызстанды мекен кылып, бизге аманат калтырган баатыр бабаларды эсибизден чыгарбашыбыз керек. Өмүрүн эл четинде, жоо бетинде өткөргөн Курманбек баатыр, Жаныш Байыш баатырлар, Нүсүп Миңбашы жана башка баатыр бабаларыбыз бизге мурас кылып калтырган дүйнөгө таанымал Арслан бапты, касиеттүү Сафет буланды, Аркыт, Кара Алмалайдай жер соорусун, тоо койнунда өзүнчө бир кооздукту камтыган Сары Челекти, канча ооруга шыпаа болгон Аюп булак сындуу керемет жерлерди барктап баалай билишибиз зарыл. Соңку 2 жылдан бери бабалардын ыраазычылыгы үчүн өлкөбүздүн жети дубанына мына ушундай кызыл желегибизди асмандата желбиретүү жөрөлгөсүн салтка айланттык. Өзүңүздөр билесиздер, эгемендигибиздин 31 жылдыгында Сары Өзөн Чүйдүн Чуңкурчак жайлоосунда үстүбүздөгү жылы көз карандысыздык майрамыбызды белгилөөнүн алкагында ордолуу Ош шаарында, андан көп өтпөй Теңир тоонун Кочкор жергесинде Ормонхан атабыздын 230 жылдык мааракесин белгилөөнүн алкагында түндүгүн күн нуру чайыган туубузду бийик көтөрдүк. Кудай буюрса, эмдиги жылы Таласта дагы көтөрөбүз деп турабыз. Ал эми сиздер байырлаган берекелүү Жалал Абад шаарынын 146 жылдык майрамынын алкагында да бул жакшы жөрөлгөбүз унутта калган жок. Аюп тоонун боорунда көтөргөн туубуз бир туунун астында биригип, бекем ынтымакты сактап иш алып баруунун, эч кандай ажырымга жол бербөөнүн чакырыгы болсун. Бүгүн кызыл туубузду көтөрүү менен бирге Жалал Абад шаарынын күнү кеңири масштабта белгиленип жатат. Мына бул биз турган Айып тоонун этегинен байыркы убактарда Улуу Жибек жолунун бир каттамы өткөнү белгилүү. Учурунда Жалал Абад калаасы Ооганстан жана Кытай менен тыгыз соода байланышта болгон. Мына ушул тогуз жолдун тоомундагы шаарыбыз ошол мезгилдерде эле Фергана өрөөнүнүн экономикасына жана социалдык маданий жашоосуна түз таасир этип турган. Техниканын доораны сүрүп турган бүгүнкү заманда дагы жети дубан Кыргызстандын бир ыптасын толуктап, өлкөбүздүн ар тараптуу өсүп өнүгүүсүндө, көп этностуу элдердин ынтымагы менен маданиятынын ширелишинде күнөстүү Жалал Абад жергесинин орду чоң. Урматтуу мекендештер, Жалал Абад шаарынын тургундары, шаар күнүндө бир эсе шаарыбызга көрк берген, бир эсе жамы журттун жүрөгүн туйлатып, мекенди сүйүү сезимдерин козгогон эң тамгабыз мамлекеттик желегибиз эч качан ылдый түшпөсүн. Тоо койнунда өскөн кыргыз уулу Аюп тоодогу кызыл туубузду көргөндө колун жүрөгүнө коюп, бабалар мурас кылган аскар тоолуу, айдын көлдүү ата мекенди кийинки муунга татыктуу өткөрүп берүү парызын эстеп турсун. Ар дайым бир туунун астында биригип, ата журттун алдыга арышында ар бир муштумдай түйүлүп, ар бирибиз ынтымактуу бололу деп алдыга кадам таштайлы. Элибиз эсен, мекенибиз тынч болсун, асманыбыз ачык, туубуз көктө желбиреп, түндүгүбүз бийик болсун. Сиздерди Жалал Абад шаарынын күнү менен дагы бир жолу куттуктаймын.